Супер Инфо гезитинин жаңы санында. Белгилүү ырчы Бурул Арунова үй бүлөлүк зомбулукка кабылдым деп жарыялады. Учурда күйөөсү менен соттошуп жаткан ырчы гезитке маек курду. Актер Жеңишбек Майрамбек уулу тасмадагы тамашалуу образдарын өзү кандай кабыл алат? «Бир образдын туткуну болуп калганымды сезип жатам», — дейт ал. Сузакта күйөөсү дөңгөлөк байлап кордогон аялдын окуясы коомчулуктун үрөйүн учурду. «Атам кылган ишине өкүнүп жатат», — дейт алардын уулу. Атактуу Батырхан Шукенов талантыма баа берген, дейт ырчы, продюсер Азат Райымбердиев. Режиссер Темир Азем уулу баса албай калып, элден жардам суроого аргасыз болдум дейт. «Туңгуюк», «Күзгү жалбырак» тасмаларын тарткан режиссер учурдагы оор тагдырын баяндайт. Саясатчы Камчыбек Ташиев «Равшан Жээнбеков чындыкты айтканы үчүн камакта отурат», — дейт. Дубайда жашаган кыргыз кызы, ырчы Акмодон кызыктуу маек. «Бул жакта европалыктарды баалашат, азиат болгонум үчүн дискриминацияга көп кабылдым», — дейт. «Бир көзүмө бала кезде бычак сайылган, жакында экинчи көзүм да көрбөй калды», — дейт 45 жаштагы аял. Өмүр бою көздүн азабын тартып келе жаткан энеден маек. Атактуу BTS тобунун лидери, популярдуу корей рэпери Рэп Монстр тууралуу гезиттин жаңы санынан окуй аласыз. Гезитти ысык кезинде окуп, ырахат алыңыз.